Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүнкү чыгарылышты Ноокаттын ушул Үчкемпир айылынан, буга чейин ушул YouTube каналда өзүнүн бир жылдыз болуп келген иним Шумбаланын иниси Хажакбардан бүгүнкү чыгарылышта бир келишкен. Алдыбызда турган ушул көк ат сатууга чыгат экен, достор. Темир көктүн бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге бир толук маалыматын жеткиребиз. Эгерде алып жаткан болсо, андагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып көрөсүздөр. Анда Хажы дагы менин жаныма келип калды, достор. Биз сиздерге бир толук маалыматын жеткирүүнү баштасак, ат жакса, достор, көрөсүздөр, баасы дагы, менимче, базар баасында айтылса керек. Сиздер менен анда чогуу көрөт экенбиз. Бүгүнкү чыгарылыштан да аттын маалыматын берүүдөн баштайбыз. Хажы, ассаламу алейкум. Assalomu alaykum, Saidil aka. Ден соолук, иштериң жакшы бекен? Rahmat aka, Allohga Тынчсыңбы? shukr. Аттын aka. чоңу келип турабы, а? Otning cho'ng'i, anan otning xo'rozi keldi, aka. Корозу келиптир. Ооба. Машалла, мына ат ушунчалык болсо керек. Хажы, аттын жашы тууралуу айтайын биринчи. Aka, otning yoshi 4 yosh. Жаңасы ба? Ооба, жаңасы aka. Жаңасы. Моюнун узундугун карагыла, достор. Бул эми кайсыл жактан келди? Кайсыл жактан келди? Аягы жеңил экен. Rossiyaning Rostov shahridan keldi. А, Ростовдон келди ба? Ооba. 15 kun bo'ldi kelganine. Hasan bilan, xudo xohlasa, ancha yo'lini solib qo'ydi. Taqalab. Үйрөтүп койду? Ооba. Жаныбар. Hech tekani bilmay turgan nol bo'lib kelganda, aka. Нөл bo'lgan деген, а? Ооba. Mana tela yo'lga solib qo'ydi, aka. Ат Ot чоң. Xudo xohlasa, aka. Ot чоң ат экен, э. Ot turishi o'zi bir dunyoda. Жаңасы. Жаңасы, ооба. Жаңасы. Жаңасыдын эми эч нерсеси жок деп айтабыз да, эми улагы пока. Ооба, hech tekasi yo'q, aka. To'g'risini aytish kerak-da. Аттын мойну ушундай узун ба? Ооба, mo'yniga o'rtasi bu. Буну эми үйрөтүш керек экен чындыгында. Ооба, үйрөтүп, zo'r yo'lga solish kerak, aka. Жолундагы эми таап калдыбы? Ооба, topib, нормальный yo'lga solib qo'ydik. Анда чаап көрсөтсөк болобу, болбойбу? Bilmay aytadi, aka. Chopib ko'rsataylik desak, Жүгүрүшү билбейт деген. yugurishni bilmay. Канча болду келгенине? 15 kun bo'ldi 15 kelganine. Ооба. Хасан, бери туш, айдачы бизге. Көк кашка, туугандар. Көк кашканын көкүрөгүн, омуроосун көрдүңүздөрбү? Мына. Ko'kko'ri, aka, xudo Ko'kko'ri. xohlasa, ot. Mana ko'rasiz. Шумбалага окшоп 1 кетти. kilo ham jem yegan emas, 1 kilo. А бул жемин жей элек Yo'q, го. yo'q, jem yegin bilmaydi tag'i. Аттын узундугун узун экен, туугандар. Kalla. Хасан, туш, арка мына чат аягын көрсөтүп берем. Kallada 1 gram go'sht yo'q, aka. Chotqoyoqlarni ko'rib turasiz, aka. А, секин бастырар, акырын, а. Чат аяк. Темир көк, накта темир көк экен, а? Maqta temir ko'k, aka. Тазасы. Хасан, мунун кайманатын айтчы мүмкүн, бир кайманатын айтып, экөөбүз сүйлөшөлүчү. Шрам deb qaymanatini qo'yib qo'ydik, aka. А, Шрам. Shrami bor. Шрам бар экен. Шрам жагын көрсөтүп койгун. Мына сол жак жамбашта мына. Шрам. Жаштайынан болгон экен бул, а? Ооба. Жаш мезгилинде болгон экен, бүтүп калып уже. Шрамдын бою канча чыгат эми? Aka, 1.65 ga o'lchab olishaveradi. 1.65ке өлчөп ала берсинби? Ооба. Жооппу 65ке? Javob 1.65 ga javob beradi. Мына. Туугандар, көрдүңүздөрбү? Хасан, эми буну кандай бир чаап көрсөтөбүзбү же кандай кылабыз? Bilmay aytadi-da yugurgan. Жүгүрүшү билбейт деген, а? Жолун эми тапты да булар. Үйрөтүш керек, э? Мына, туугандар. Taqalatni o'zi bir hafta bo'lib qoldi. Бул атты мисалы Кыргызстанда калса деле, эми көпчүлүгү азыркы учурда чет жака көп чыгып кетет. Казакстанга, Өзбекстанга. Анан кийин эми өзүндө калса деле торпок улакка жарайт экен. Арпана Cho'ng жагы uloqqa jaraydi. Ошо чоң улакка жарай турган ат экен. Үйрөтүш керек экен барго. Otni o'zi mo'yinlarini ko'rib Mo'yinini turasiz, aka, uzunluğunu. o'zgacha. Бир жылуулап көрчү. Хасан. Ha. Ha, Ko'rdingiz, bilmay aytadi, hech degan bilmaydi. Үйрөтүш керек, а? Үйрөтүш керек, zo'r qilib yo'lga solish kerak. Endi biz ham munanchalik qilib uyratib qo'ydik, aka. O'zi buni uyratib uloq choptirsak bo'ladi. Endi bizning, aka, ish mana shu ot menenda. Мен буга чейин, туугандар, менен ушул байланып жерде бир калбайбыз, сөздү кыстарып кетем. Хасан хажы, сөзүмдү бөлдүм. Ооба. Россиядан чындыгында аттар. 8 жаш, 9 жашка чейин үйрөтүлбөй эле жүрө берет экенчи. Өткөндө 10 жашында эми үйрөтүлбөй жүрөт. Үйрөтүлбөй жүрө берет экен. Биелердин арасында жүрө берет экен, кадимкидей элечи, аралап чогуу жүрө берет экен. Анан ноокатка өткөндө эки фура келди, ошонун көпчүлүгү үйрөтүлө элек аттар экен. Чындыгында мен күбө болдум. Мына ат дагы Россиядан келген, 15 күн болуптур. Баасы жаккан болсо, соодалашып көрөсүздөр, туугандар. Үйүргө дагы алсаңыздар дагы, бир сындуу жакшы кулундарды түшөт, кудай кааласа. Баасын айт, ажы, сөз көбөйүп кетти. Аке, баасын жеңил эле коебуз. 3600 доллар. 3600 доллар. Ооба. 3600 доллар. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот, соодалашып көрсөңүздөр болот. Шрам кайманатында. Көрдүңүздөр, достор, жакса, сөзсүз түрдө соодалашасыздар. Кажанда соодаңы берсин, укам. Майли, аке, ишиңиз. Жакшы клиенттер келсин, иншалла. Бир чоң ат экен, чындыгында чоң ат экен, туугандар. Мойнун узундугун көрдүңүздөрбү?